Э, мұның дәлелдері көп. Мысалы, мұның дәлемі, дәлелі Құран-ы қаримда Алла Тағала мындай деп айтады. Э, ошол Бақара сүресін айтып, э, Бақара сүресінде Алла Тағала мындай деп айтады та. 221-ші аяты: "Ва латун кихул мушрикина хатта йумину". Ошол мушрик Аллаға шірк қошқан қабір қаирдің адамдары же тақыр дини жоқ айтор мусулман емес адамға қызыңарды аларга келіншек кылып аялы кылып бербегілі, аялдар да аларға шықпасын дейді. Бұл ошол аятта бакара сүресінің эки жүз жыйырма биринчи аятында ашық келіп атат анан бұл баардык мусулман дининен бөлөк адамдардың баардыгына кетмекші имам Шафи'и, имам Тобари, имам куртубий имам абдулази ал мунзири біздің ханафи мазхабтан имам касаний бұлардың бардығы тең бұл маселени ижмаат дейді ижмаат дегені бир ооздон баардыгы тең бұл нәрсені болбойт деп ушул нәрсенің үстүнө эмне бир ооздон макул болушкан макул болып ушуну бекемдешкен хадистерде да шариятыбызда ушундай мисалы ханафи масхабта орды чоң болгон тафсир сауд деп коет иудеп ал куран карим деп деп ушул жерде мындай дейді ушул аятты түсіндірме беріп тафсирлеп жатып демек мушриктерге мусулман кыздарды бербегиле мындан максат жалпы эле каапырлар же дини жоктор дейт эмне үчүн алар үйлөнүүгө болбойт момун кыздарга мейли илгерки замандагыдай болуп азат эркиндиктеги болсун же болбосо күң болсо дагы жок күң экен деп ыймандуу кызды берип койбогула деп атат кимдерге каапырларга же дини жокторго алар иманға келмейинче алар ыйманга келип ыйманга келіп, каапырлыкты таштамайынча ыйманга келіп дегенде ля иллаха иллаллах деген дагы жетішсіз. ля илляха иллаллах мухаммаду расулуллах деп толық иманға келіп, толық мұсылманшылықтың шарттарын кабыл кылганда гана аятын улантса дейді. момун момун құл дейді. Құдайға шүгүр азыр кулчулук заманы жоқ. эми илгери кулчулук заманы болгон да момун кул дейт анын коомдогу даражасынын ылдыйлыгына карабастан туруп өтө бай болгон падыша боло турган мушириктен каапырдан дагы бийик жакшыраак болот дейт эгер силергекаапыр адамды муширик адамдын жанагындай байлыгы анын сулуулугу коомдогу ээлеген орду статусу мансабы кызыктырган болсо дагы анын астында кара түстүү болсо дагы дейт бул басмырлоо эмес жөнөкөй ылдыйкы даражадагы адам мусулман болсо дагы ошол жакшыраак болот ошол жакшыраак дегени ошол татыктуу болот силердин кызыңарга дейт кудай сактасын эмне үчүн болбойт фик деген илим бар ал илля ал мансуса деп коет аллахым өзү ачык айтып атат эмне үчүн болбойт экенине ал каафыр күйөөлөр деп айтат же мусулман эмес ал эркектер алар анткени мусулман кыздарыны силерди тозокко чакырат дейт тозаққа шақыра тұрған қапырлық алып барат күнөөкөр кылат демек ә, аллах таала аллах таалам ал мағфира бейішке және кешірімге шақырып эмне менен ошол момун күйөөлөргө турмушка чыккыла деп буйрукту айтып ошол момун иманду эркектер аркылуу силерди аллахым бейишке жана жакшылыкка алып барат деп мынакей бул киши дагы тафсиринде баса белгилеп атат кудайым адаштырбасын түшүндүрүп айтыш керек биздин динибиз сүйлөбөйт барсам эле ажыраш дейт күйөөм чет жерде иштеп жүрөт мен қызығым, қызығ, қызығым да жашоого кызыгуум калбады ажырашып кетсем болобу кыргызда жакшы сөз бар чыккан кыз чийден сырткары дейт ата эне өзгөчө апа эне киши ошол турмушка чыкканда ә, нике кайып насип болуп адалдан жумуш ә, турмуш баштагандан кийин бир аз сабырдуулук менен күтүп дароо эле ажырашты алгачкы чечим кылбаш керек демек үй бүлөңүз сизге киришпегени жакшы ошол үй бүлөдөгү жашоонун келечегин башканы биринчи кезекте сиз өзүңүз кабылдайсыз турмушка чыккандан кийин өзгөчө мейли бала болбосо дагы мейли сиз азыр айтып атасыз мынакей тогуз жылдын жүзү болду деп жыйырма жылдан кийин дагы балалуу болгон тааныштарыбыз бар маселе ошол күйөө менен аялдын ортосундагы бири бирине болгон жылуу сезимдери сүйүүлөрү анан бирине болгон ишеничтери Әкейде құдай талан билүүчү зат экен да сілер бір зыян жаман деп ойлағаныңар ал сілер үшін жақсы болады дейді балким ошол балаға сіздер азыр татықты емессіздер же болбосо ал бала азыр келе тұрған болсо бала эмес баягы бешиктен төргө эмес балким көргө жаман жерге алып барып калат эле канчадаган канчалаган ата энелерди балдары терс тайка өсүп сыздатып атпайбы құдай сақтасын демек құдай таалам силерге ошол өз убагында бала берет деген бир жакшы бир үмүттө туралы экинчиден күйөөңүз дарылансын эгер ошол ә, балалуу болбой атканынын себеби күйөөңүздө болсо дарыланып сизге маани берсин маселе эки жактан сиз ушунча үй бүлөңүзгө каршы туруп келип жашап атсаңыз анан сизди жалгыз бой таштап сизден кабар албай атса сіздің акыңызга кирип калып атса ал эркектики дагы туура емес екі тараптан тең сіздің күйеуіңіз дағы аракет кылып бактыга күрөшүп дарыланып сіздің көңіліңізді алсын бирок биринчи эле ажырашып кетүүдөн кичине этият болгонубуз жакшы этият болгонубуз жакшы ортоңуздарга құдай таалам бала берсин анан апаңызга түшүндүрүп айтыңыз бактыбызга ә, кедерги болып қалбаңыз сабыр кылып құдайдан үміт кылып дуба қылып тұралы кудайым бұйырса ортобузга өз, бала дагы болуп деп жакшы сөздөрүңүздү айтып тұрыңыз Үшінші сұру, дамыла дейді, зекет бойынша сұру. Бір адамдың екі жи екі жарым миллион сомдық бізнесі бар. Ал жыл бойы 5-10-15 мүн сомдан туғандарына жардан беріп тұрады, бір зекет бербейді, ошол берген ақчалар зекет көтеуі. Біріншіден ем екі жарым миллионға 5 мүн сом, 10 мүн сом, 15 мүн сом, ешінерстерілемес да біріншіден. Екіншіден, ал туғандарына зекет бергенде, егерде ниет жоғы өлемінде жардам қатар өйсал зекет нұрын өтпейді. Зекет бұл намаз сияқты чоң, ажылық сияқты ұйбадат а ибадатта ә, ниет шарт болады. ушунчалык деңгээлде зекетте ошол үйдөн акчасын бөлүп атканда бул ошол жарды муктаж бир туугандарыма деп ошол акчаны бөлүп аткан учурда байлыкты зекетти ниет кылыш керек болот же болбосо экинчи акыркы чеги ошол зекетти колуна барып берип аткан учурда анан жөн эле карызга берип же жөн эле жардам катары берип кийин зекетти ниет кылса өтпөй калат бұл бір екіншісі ооба ата энесине бербейт жогорку тарапка өзүнүн балдарына бербейт бирок муктаж болгон ага инилерине же болбосо эже карындаштарына мұқтаж болған берсе болады же мындай алысыраак туугандарына айтор зекетті ниет қылмайынча берген ақшалар зекет өтпөй қалады. а зекетті ниет қылса ошол өлшемінде берсе онда бир жөн 4 төртүнчү суроо ассалому алейкум дейді биз қарыз болып қалғанбыз орозо битир берсек болобу же құтылу керек пе орозо битир біріншіден орозо битир Ә, зекет сияқты көп өлчөмдү талап қылбайды. Егер қарызыңыздар өте көп болбаса, анда садака фитирди чыгарган жакшыраак болот эмне үчүн анткени садака фитирдин себебидейт дейді. әрбір адам мо көтеріп жүрген башы ден солуғы құдай берген өмір үшін, әркім өзінің өзүнүн атынан садақа шығарып береді деген сөз эгер карызыңыздар өтө көп өлчөмдө болбосо анда ошо садака фитирди чыгарганыңыз жакшыраак өзгөчө мынакей быйыл муфтияттын сайтында чыгарды го эки миң жыл боюнча садака фитир буудайдыкы 1 килограмм 600 жүз грамм болжол менен азырынча элүү алты сом бул эми минимум анан мейиз менен башка курма менен чыгара турган болсо жети жүз сегиз жүз сомго чейин барат ошол садака фитирди чыгара турган адам минималдуу гана буудайдын баасы менен ошентип элүү алты сомду чыгарып койбош керек мүмкүнчүлүгү бар адамдар мейиздики менен курманыкы менен сегиз жүз миң сом сыяктуу чыгарып берсе бул ошол муктаж адамдарга канчалык көмөк көрсөткөн болот деген сөз бул бир экинчи карызы бар адамга зекет чыгаруу деле эгер карыз нисопко жеткирбей койсо садака фитир чыгаруу деле милдет эмес милдет эмес бирок карызыңыз аз боло турган болсо анда садака фитирди чыгарышыңыз керек анткени садака өте өтө көптөгөн пайдалары бар көптөгөн пайдалары бар азыр окуп берем анан садака шарттары зекеттен айырмасы зекетте жанагы киреше нисоп өлчөм бир жыл айланып туруш керек садака фитирде айланыш шарт эмес ошончолук байлыгы болсо болду Екіншіден зекетте шығара турган мал өсіп туруш керек пайда киреше қосылып. а садака фитр чыгарууда анчалык байлық өсіп деле турушу шарт емес Бұл ошол хашят тахиде келеді. Садақа фитрдің пайдасы қараңыздар қанша пайдасы бар беш пайдасы бар хадид. Садақа фитрді шығарғанда фитирди чыгарганда мына мұсылман баласы қатары орозонун парзын өтөп кармап атабыз э орозону кабыл болуыға бұл өбөлгө шарт себеп болып береді, дейт өбөлгө шарт түзіп береді анткени орозодо да пенде экенбиз көздөн кетип калабыз сөздөн кетип калабыз ойдон кетип калабыз Мас, маселен бир нерсени туура эмес ойлопчу бир нерсени туура эмес күмөн кылып ошол анча мынча кеткен жаза баскан жазыкты кемчиликти бул садака фитр толтуруп кетет деген, деген сөз экинчи пайдасы ан нажах нажах деген жашоосунда дайыма аны ийгилик коштоп жүрөт деген сөз бул жалган дүйнөдө жашоодо иши оңунан чыгат балдары мындай убайымдуу күйүмдүү ата энесин ойлогон ата энесинин сөзүн аттап кетпеген қаяш айтпаған тил азар болбогон балдар болады деген сөз айтор садақа фитрдің екінші пайдасы бұл жашоодо игілік ийгилик жүреді, бақыт бакыт жүреді ақыретте акыретте фалах дейт жеңиш болады фалах деген бұл ушундай қымбат балу салмақты сөз эч качан мындай бир өкүнүчкө жетелебеген дайыма уланып кете бере турган түбөлүктүүлүк бактылуулук ийгиликке жетелейт дейт ә, төртүнчү пайдасы деп атат өлім өлім сааты өлүм көз ирмеми өлүм келген учурда пардалар ачылат дагы өтө бир коркунучтуу жагдай болот ошол учурда өлүмдүн кыжаалаттыгынан өлүмдүн кыйынчылыгынан жан чыгуу оңой эмес да жан чыгуудагы кыйынчылыктан жеңил кутулууга бир себеп болот дейт жеңил жан таслим болууга жандын жеңил чыгуусуна бешинчи пайдасы азабил кабыр дейт кабыр азабынан сактайт деп атат албетте бир эле амал емес, бир канча хадис топтолуп шариет елегіне салып шығарылат емес өкүмдөр ошол аураттан таза ауратын таза сактаса нажасаттардан адамдардын ортосуна жанагындай бүлүк салбаса адамдардын ажырымына себеп болбосо бірін-біріне жавандап, бірін-біріне чабыштырып мисалы азыр маалымат чабыштыруулары көп болып атат ушундай нерселерден сақ болып анан садака фитрин шығарса, құдайымды мейірім жакшылыгы қауыр кабыр азабынан сак болот дейді. демек Қарызыңыздар қаншалық өлчөмдө қарыс, өте көп суммада өлчөмдө болса бір жөн шығарбайсыздар анан жоқ, аз болсы, ар адам көп деле акча кетпейт экен чыгарып койгон жакшыраак болот кийинки суроо ассалому алейкум устаз дейт ташахуд да ташахуд дегени айтып қояды эки рекеттик болсо акырында бир отуруу парз болот төрт рекеттик болсо биринчисинде эки рекеттенкийин отурат бул важип анан акыркысында отуруу төртүнчү рекетте бул парыз болот устаз дейт ташахудта отурганда саждага баратканда кээ бир байкелердин бели көрүнүп калат ошол учурда менин дааратым же намазым бузулуп калбайбы сиз көзүңүздү сактаңыз эми кокус түшүп калса аны менен дааратыңыз деле бузулуп намазыңыз деле бузулуп калбайт болгону улам улам кылчактап карай бербеңиз макуруу болот бизде китептерибизде айтат ыхтыяр басқа китептерде намазда қылжақтап ары берини жерді қарай берсе макруу болады дейді макру е макру танзих дешет кээ бирөө тахрими дешет кандай болгон күндө да макруш болот а бірақ жанағы бел ашылып қалып аткан адамдардың намазы жоқ дегенде субханалла дегенчелик ачылып кала турган болсо эң кичинекей рукун аткарыла тургандай намаз бузулуп калат ошол себептен эркек адамдар намазга барганда ичтен майка кийип же болбосо кичине узунураак болуш керек ары бери руку сажда болганда бел ачылып калбагандай болот бел ачылып кала турган болсо өзүнүн шарттары бар намаз бузулуп калыш коркунучу бар сиздин намазыңыз бузулбайт бешинчи суроо ассалому алейкум устаз дейт алтынчы суроо суроом дейт асыр менен шамдын ортосунда уктаса эмнеге болбойт таксырым дайыма ошол убакта уктап мени көп стресс кылат жакшы жаман айтсаң деле түшүнбөйт мына өзүңүздүн сурооңуздан жооп чыгып атат демек ошол учурда зарылчылык болбосо уктап калса адамдын нерви туура эмесирээк болот ұйқысы же ортодо қалып арасатта же ары эмес бери эмес ошентип ачылуу болуп кагып уруп киришет деген сөз да жакшы жаман айтсаң деле түшүнбөйт беш маал намаз окуй албай жатат бирок багымдат окуйт аябай тез окуп жатып алат кантип сабырдуу болсо болот аллахым ыраазы болсун сизге дейт эми биз сабырды тилеп отурбайбыз анткени сабыр тилегенде ичинде ошого жараша бир мүшкүлдүктү дагы оор ишти тилеп алуу деген бар бирок башыбызга ошондой көйгөй түшүп ошондой болуп атса анда ошондо гана сабыр тилейбиз бул дегені құдайым ошол іштен аман эсен чыгарып күйөөмө ыйманын күчтүү кылып күйөөмдүн ынсап берип мен дагы ушундай ынсаптуу болуп ә, жакшы ынтымакта жашап калалы деген мааниде ә, дуба кылыш керек мына ооз ачып ә, аткан учурда дуба кылыш керек саарлык эртең менен түндүн үчүнчү акыркы бөлүгүндө дуба кылыш керек күйөөнүн атынан эгер бир аз мүмкүнчүлүк болсо садага чыгарыш керек айтор жакшы кызматыңыз менен көңүлүн алышыңыз керек жолдору ушул анан таксырыңыздык эмне үчүн уктаганга болбойт бул туурасында ислам ааламында мындай айтылған сөздер бар e, мындай айтылған сөздер бар кээ алтын доордо өмүр кечирген адамдар ошол асыр менен шамдын ортосунда уктаганды жакшы көрүшкөн эмес жактырышкан эмес макру жакшы эмес дешкен да мисалы ибн абу Шейб өзүнүн мусаннафында мәкхул деген табиин бар ошо кишиден айтып атат бул чоң аалым эмне дейт ал киши асырдан кийин уктаганды жаман көрчү экен илим ээлеринен болгон да чоң атактуу эмне үчүн баяғы баягы ошол убакытта уктап калса адам мындай васвасага жолугуп калышы мүмкүн дейт шайтандын азгырыгына жин илешкенин эми жин кирип кетет дебейбиз бул деген васваса деген мындай шек салып коет дааратты алат даарат алдымбы жокпу үйдү бекиттимби жокпу газды өчүрдүмбү жокпу деп дин иштеринде деле дүйнөлүк иштеринде деле мындай арасатта көп калып кала берет этият болсун эгер зарылчылык болбосо дейт анан бирөө түнкүсүн иштеп мындай кыска эле жооп берилбейт да бир адам менен де иштеп түнкү кезекте анан же болбосо күндүз бир кызматта болуп калып жумушта оор жумуш болуп чарчап уктаса ал бир жөн бирок жөндөн жөн эле күнүгө адат кылып ошентип уктай берсе бул арам деп эч ким айта албайт экен бирок кээ бир аалымдарыбыз макүрү жакшы эмес дейт эмне үчүн жанагындай бир арасатта шек менендө калып кетиши мүмкүн иштеринде жашоо иштеринде дейт анан кээ бир хадис бар бул хадисти имам дайлами имам абу яла мусат алып келет бирок көпчүлүк хадис аалымдар уламалар муну доиф күчтүү эмес алсыз хадис дешкен көбү бул хадистин мааниси кандай кимде ким асырда уктаса акылына бир доо кетсе акылына доо кетип бир мүчүлүштүк жетсе кемчилик ал өзің ғана жемелесин өзүн гана күнөөкөр ошол убакытта уктап калган үчүн дейт бирок бул хадисти даиф дешкен эмнеге дегенде кейбір бир адам зарылчылык менен башка менен уктап калат анан акылына доо кетти кем чонтой болуп калды деп айтуудан алыспыз дейт да анан экинчи бир маселе ә, тыбун набаи дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ладын медицинасы ошондо алып келишет кимде ким уктай турган болсо кайлуула дейт түшкү убакытта бир жарым саатка чейин он мүнөт жыйырма мүнөт уктаган ошол жакшыраак болот анткени сүннөттө келет шайтан түштө кайлуула кылып уктабайт силер уктагыла деп а европада муну изилдеп пайдасын изилдеп чыгып жумушта дагы уруксат берип атат беш мүнөт жыйырма мүнөт уктап алууга түштө чак түштөн бир аз өткөн кезде бул ошолда уктаган жакшы ал эми асырдан кийин уктаганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи всалам медицинасында келгендей аалымдар изилдеп чыккан экен бул адамдын денесиндеги мындай бар барго нымдуулук суюктук ошонун балансы өзгөрөт экен адамды бир ооруга себепкер кылат экен себепсиз эле күнүгө ушул асыр убактысында уктай берсе анткени ашказан сиңирүү тарабы бир аз иштен чыгат экен анан бул жалкоолукка жетелейт анткени чоң жумуштар бар да анан экинчиден ата бабаларыбыз жана бул учурда уктаба деген бул карбалас шашылыш убакыт кандай ал жумушту жанагындай базарда болсо базарын жыйнап уй кезүүдөн келет бададан келет мисалы айыл жергесинде болсо айтор ошол ошол учурда ұшыл, ұшыл, ар ким жумушунан кайтып анан ошол асырга өтө маани бериш керек асыр намазына уктап асыр намазы кетип калбасын кимде ким асыр намазын каза кылып койсо себепсиз бүткүл үй бүлөсүнөн тирүүлөй ажырап калгандай болот мунун күнөөсү өтө оор болот курани каримде дагы өзгөчө ортоңку намазда асыр намазга көбүрөөк маани бергиле деген андан кийин шам намазга анын дагы убактысы кыска болот айтор бир канча себептерден улам уктаса арам деп эч ким айта албайт бирок көпчүлүк аалымдар ошол макруу болуп калат жанагы эскертилинген себептер үчүн деп ескерешет. зарылчылыгы жоқ болса ал убакыта уктабай уйкуну өз ордунда коюш керек Гүндіз іштеш керек оқыш керек үй бағыш керек өлкөгө пайда алып керек салым қош керек оқтай тұрған уақыт укташ керек пайгамбарыбыз саллаллаху алйсалам медицинасында эң пайдалы уйку ең алғы, түндүн алгачкы бөлүгү дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам куфтан куфтандан кийин уктаң дейт го бизде куфтандан кийин өтө зарыл иши болбосо элчи башкалар келбесе дароо түндүн биринчи бөлүгүн уктайт эле анан ортоңку үч түндү үч бөлүккө бөлөбүз биринчи бөлүгүн уктап бул азыр изилдеп чыгып атат эң пайдалуу уйку деп а пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүндө баяндап кеткен мурда эле көрсөтүп түндүн экинчи бөлүгүнүн акыркы бөлүгүндө туруп анан даарат басып келип таажут окуса Бұл өзі үшін жақшы, анан ақырқы бөлігінде біраз аз уктаса мейли бирок күткені жақшырақ болады. болот ошондо муну азыркы медицинада чықты, изилдеп чыкты инфаркттын жүрөктүн кармап калуусу инсульт бұл түндүн ошол акыркы бөлүгүндө жүздөн болады. пайыз болады ошол учурда адамда инсульт болот ошол учурда инфаркт болот ал учурда врачтар айтат туруп бир аз көнүгүүлөрдү жеңил физзарядканы жасап бетин салкын жууп чайса бул пайдалуу дейт бул мына динибизде ушул нерсе мурда эле айтылынган туруп таажуд окуп эл жерине дуба кылса деген айтор уйку өзүнүн орду менен болсун жумуш окуу өзүнүн орду менен болсун себепсиз эле жанагынтип жаш бала күлкүгө ал эми жалкоо адам уйкуга тойбойт болбой эле сиздин күйөөңүзгө тийиштирип аткан жокмун бирок себеп уктагандан кичине этият болуш керек екен. көптөгөн ә, пайдалар көптөгөн милдеттер қалып кетиши толук ыктымал кийинки суроо жетинчи суроо экен алейкум ұстаз дейт 5 жашар балауыздың чачы түшіп жатат керектүү витаминдерді ішірдік аллаға шүгүр біраздан шығып келе жатат замзам -зам суын ичирсе жана сыйпаса шыпасы болот деп уктуп ушул туралы кенен айтып кетесизби рахмат алла разы осын дейт ооба мынакей колубуздагы китеп бул замзам суусунун артыкчылыгы деп кудайга шүгүр дүйнөдөгү залкар саналуу аалымдардын бири саид багдаш устазыбыз кудайым өмүрүнө береке берсин чубак устазыбыздын да устазы раматылык асыл алтын устазыбыздын ушул киши замзам туурасында алгачкы китепти жазып тарыхы анын тарыхы кантип келип чыккан замзам суусунун касиети анан кандай ниетте ичиш керек аалымдар кандай ниетте ичишкен ар бир аалымдын өзүнүн жеке сыры купуя сыры болгон замзам суусун ичүүдөгү ниети анан ушул китептин жүз жыйырма тогузунчу бетинде мындай деп алып келет замзам суусу баш ооруну кетирет дейт башы ооруган адам башына ушул замзам сууну оорудан айыгыш максатта жалпы ичсе ишенип туруп анык ишенип туруп бекем ишеним керек бул жерде якыйн деп коет ичсе ооруларга шыпа дартка даба болот демек баш ооруну кетирет ананй дейт замзам суусуна мынтип бир аз карап турса адамдын көз оорусу бар го мисалы меники өзүмдүкү дагы ә, түштөн кийин күүгүм киргенде көрө албай калам алысты минус дегендейчи минус эки бир жарым дегендей бир адамдыкы плюс көбөйүп кеткен мисалы ошол сыяктуу көз ооруларга бул замзамға көп карап туруу чыныгы зам замсусу бул көз ооруну дагы алдын алып жакшыртат дейт бул жөө жомок эмес бул хадистерде келген болгону буга ишенип ошого ишеним ә, жакшы астейдил мамиле керек имам азуракий деген чоң аалым İmam Duhak ibn Muzahim degen ulu tabiinden aytıp otat. Mağa sahabalardan Peygamber ul sallallahu aleyhi ve sellem görgen altın doğurdu adamlardan şunday bir kabar gelip jetken. Enne tadallu min ma'i Zamzam bara'atun minan nifaq deyt. Zamzamdı bir ekli urtap emes. Tadallu degeni moğu adamdın e, var go söyüktür. Oşo söyüktür tolıp qalğanğa çeyin deyt. Mo qabırğaları. Bul degen oşo de, kinay ötme mani bolıp otat. ичине толтуруп замзам зам суусун иче турган болсо эки жүздүүлүк сыпаттан кутулат дейт ыйман менен ичсе жөн эле көрөйүнчү деп шек күмөн менен эмес ыйман менен ыйман келтирип ишенип ынанып туруп толук ичине суу толтуруп иче турган болсо ичин толтуруп сууга анда эки жүздүүлүктөн кутулат дейт кандай жакшы сыпат экинчиси баш ооруну кетирет дейт ошондой ниетте ичсе замзам суусуну көп убакытка карап туруу көз орысына шыпа болады дейді, көз ооруларына анан бұл жерде түсіндірме беру атат саид бакдаш осы, ғалымдардың ә, сөзінен көшір баш ооруга шыпаа болады дегені же ошол ичкенде дары шыпаа ниетін етсе болады же экинчиси дейт дейді Замзам сусын алып тұрып башына ұшынтып сүйкөсө сіздің сұрағыңыз ушул да чач чыкпай атат ошо сууну сүйкөсө болобу деп бұл ошондой шыпаа ниетінде сүйкөсө башына мынтип мас ә... мас тартқан сияқты сүйкөсө жаш балаға демек иншалла чач өсүүнө өз дагы шыпаа болады деген сөз Бұл касиет замзам сусын суусун ичкенде жалпы эле пайгамбарыбыз салаллаху аи салам келет туура келет шиф ким тура ниет менен ичсе ооруга бул шыпаа болуп берет дейт анан бул жерде келет ә, мустахаб сүннөт амал болот дейт кимде ким замзам суусуну тапса болсо башына бир аз куюп денесине мынтип табаррук деп коет береке үчүн сүйкөсө ә, шыпа болот деп атат жакшы болот сүннөт болот дейт анан замзам суусуна кароо бул өзү ибадат болот дейт анан ибадат деген бұл, ошо денеге нур берет көзгө нур болот деген сөз адам ибадат кылган сайын денеси нурга бөлөнөт көзүнө нур келет ошон үчүн көзгө шыпа болот деген сөз кыскача айтканда эмне деген сөз болуп атат ооба балаңыздын башына сыйпасаңыз болот бұл ошол китептерде бар илим айдыңында айтылынган бар маселе бул бидаат же динге жаңылык кошуу эмес Кейін суроо сегизинчи суроо экен уста сөз байлығыңыз өте жақсы машалла сөз байлыкты өстүрүү бойынша айта кетіңізші китеп оқысам, ұйқым келет онлайн китеп оқып сөз байлықты өстүрсө болобу жаш балдардын да сөз байлығы бойынша малыбек жараша адам бір деңгейге жетін дебеш керек күн сайын ә, талпынып оқып туруш керек анан бұл жерде ә кантип өстүрсө болот дейт онлайн китепти окуп өстүрсө болот эгерде мындай кадимки ә, китепти алып окууга каражатыңыз жетпесе же мүмкүнчүлүк болбосо же китептерге жете албай атсаңыз бирок онлайн онлайн көзүңүздүн майыналат онлайн китеп окуйм деп башка нерселер реклама чыгып жарнама чыгып башка нерселерге жаңылыктарды окуйм деп башка башка нерселер чыгып кете берет ошого негизи мондай кагаз китепке жетпейт негизи эң жакшысы кагаз китепмын карасаңыз бул өзүнчө чоң ырахат кагаздын өзүнчө ушундай бир жыты бар Бұл өзүнчө бір ағалам, бұл өзүнчө бір жанды нәрсе Сіз аны менен кадимкидей алып баарлашасыз алып койгондон кийин бір-екі бет оқып эле уктап кетүүдөн уяласыз да муну бир түрүү ағалам деп элестетиңиз айтылат китеп эң жақсы сатпай тұрған дос дейді. айтқан сырыңды ичине камтып калат сыртқа шығарбайды а бирөөгө айтсаңыз ертең эле душмандашып кетсеңіз же бір нәрсесі болып қалса сырыңызды айтып кетиши мүмкін мысалы баардыгы емес қой бирок мисалы жашоодо болуп калышы а сіз эң жақсы сырды сатпай тұрған дос сізге бекер пайда бере турган да дос бұл китеп болады, д ошон үчүн кагаз китепти окуганга аракет кылыңыз көзүңүздүн майы кетпесін анан майлы жоқ оқыса болады же болмаса ушул учурдан эфирден пайдаланып ыраазычылык билдире кетейин эрнис ағабыз биздин кыргыздын канча деген мықты романдарын китептерин ушинтип аудиозапись кылып интернетке окуп чыгарды бул чоң эрдик бул тарыхта кала турган жакшы эмгектердин бири кудайым ыраазы болсун дейбиз ал жалпы анан ошондой ә, китепти окуш керек өзгөчө жатаарда Өз Өз жатаарда телефон гаджеттен алыс болуп бара окусаңыз мээге пайда анан мээде адам акыркы кайсы информация маалымат калса түшүндө дагы эртең менен турганда дагы жакшы энергияга куунак мамилеге бул таасирин тийгизбей койбойт күн сайын жок дегенде отуз бетти адат кылыңыз башында кыйын болот уктап каласыз башка болосуз бирок отуз бетти окумайынча болбойт деңиз кийин бул бара бара адат болуп сиңип калат китеп ааламына бир кызыгып киргенден кийин алтын чубак устазыбызга окшоп китепти окумайынча уктай албай каласыз деген сөз алтын устазыбыз самолетко отурганда учакка учакка отуруп конгонго чейин беш жүз алты жүз жети жүз беттик китептерди окуйт эле мисалы анан жаш балдарды да сөз байлыгы боюнча дейт жаш балдардын сөз байлыгы үчүн альберт Эйнштейннің сөзі бар екен, балдардың гений болуын қаласаңдар жомок китеп окугула деп бирок біз айтмакчыбыз ар кандай жалған жалган жомокторду эмес жакшынакай өзүбүздүн ислам баалуулугун камтыган жомокторду максаттуу жомокторду өзүбүздүн қарт тарыхыбызды мысалы, манас атабыздын образдуу кылып айтып берүү көркем деп. ушуга окшогон жақсы бір. анан жөн эле жомокту окуп берип керек Сіз жөн эле тез тез эле кутулуу үшін оқып атасыз анан диги бала деле көңүл бурат жок көркөм менен бала кыялына түшүп балдар ааламына кирип мындай турбайбы деп бала менен баарлашып окуш керек анан балага ой салып суроо салыш керек аң сезимин ойгок кылыш керек деген сөз да балам бир аз жомок окугандан кийин ушул каарман кандай сага деп жаш бала болсо да бир аз аң сезимин ойготуп бир аз баарлашып дидарлашсаңыз бала ошентип жооп берип баланын акыл өтө курч өткүр сөз байлулугу да байлыгы да ордунда анан пикир жагы да калыпташкан аң сезими да таза болот ошого бала ааламына кирип окуш керек Ә, ent one dessen exipeи деген бар ошону маленький принц деп жаш бала принци деген бар эми бул молдоке ислам эле китеп сүйлөй бербей, ал китепте эмне айтат дебеңиз момун адам данышмандыкты кайсы жерден болсо издеп алат окуйт болгон ошол китептин сындап окуйт да кандай китеп болбосун динге каршы келген акыйдабызга ишеним каршы келген жерин албайбыз жакшы келген жерин эмнеге албашыбыз керек анын эмгеги бар Энтуан де сент Экзюпери, ошол жаш ханзада деген китебинде айтат ал башында сүрөтчү болгонду жакшы көргөн бирок тарткан сүрөтүн эч ким түшүнө алган эмес мунун көңүлүн дейді, койгон дейт да өмүр бою албай калган дейт раматылык чубак устазыбыз да айтат алгачкы ислам университетине келгенде куран окуюн десем сеники болбойт деп ындынымды өчүрүп койду эле ошондон кийин куран окуйюн десем эле мындай кыжаалаттык кармап кала берет дейт жаш баланы сындырбаш керек айтайын дегенм ошол китепте бир маанилүү нерсе ата эне жаш баланын ааламына сүңгүп кирип жаш баланын деңгээлине түшүп сүйлөш керек болот дейт мисалы эми жолдору көп ыкмалары көп ошол ата эне өзү сүйүш керек анан ата эне китеп окуп атканын көрсө бала өзү китепке жакын болуп чоңоет анан күндө кечинде пайдалуу жакшы жомокторду окуп берсе жанагындай кызыктырып анан дасторкондо тамак ашта отурганда ата энеси ушундай жакшы сөздөрдү сүйлөшсө балага сиңе берет ал нерсе тогузунчу онунчу суроо кийинки тогузунчу суроого жекече жооп беребиз ассалому алейкум устаз дейт менин суроом дейт биринчи суроо экен бир аял кишинин үйдө отуруп ютубка жана инстаграмга жүзүн аурат аураттын көргөзбөй видео тартып бирок өзүнүн үнүн кошуп сүйлөп ошол видеону түшүндүрүү максатында киргизсе болобу деги эле аял кишинин үнү ауратпы видео кол өнөрчүлүк боюнча болмокчу дейт ошол аркылуу эгерде өзүңүзгө маяна таап киреше алып келе турган болсоңуз эмнеге болбосун мисалы үй шартында башка жол жок күйөөңүз кыйналып атат айла жок ошондой мындай жакшы кол өнөрчүлүктү бөлүшүп ошо менен мисалы акча табам десеңиз белгилүү шарттар менен дайыма ошол күйөөнүн кызматы балдардын таалим тарбиясы калып ошол жакта эле отуруп калбаш шарты менен этиятташ керек муну айтып атканда ошондой бул муну жумуш кесип катары ошондой бир пайда булак катары башка жол жок калганда кылса мейли бирок ошондо дагы өтө этияттанып назик үнү менен эмес орто өтө баягы сөзү менен үнү менен башкалардын жүрөгүн сындырып кое тургандай ойлонтуп жаман нерсеге жетелеп койгондой эмес бул бир анан экинчиси аял кишинин үнү ауратпы уятпы уят эмеспи кээ бир илим ээлери аурат деген бирок көпчүлүк аалымдар бул туура эмес дейт аял кишинин үнү аурат эмес аурат болгондо айша энебизден парда ә, көшөк аркасында адамдар келип сабак таалим албайт эле пайгамбарыбыз саллаллаху алей ассаламдын кулк мүнөзү кандай эле пайгамбарыбыз саллаллахуалейи алам үйдө кандай амалды кылат эле деген сыяктуу суроолорду келип сұрашқанда үн аурат болгондо айша энебиз жооп бербейт эле жазат эле айша энебиз жооп берген демек үн аурат эмес бирок үн фитна бузукчулукка себепкер болуп калат үн аурат емес десе бул деген сөз а болду сүйлөй берсе болот экен кенең кесире деген сөз эмес үн аурат эмес бул шарияттагы өкүм бирок үн бузукучулукка себеп болуп калбаш керек мындай кылыктанып сүйлөп болгон назиктигин сулуулугун же бир ичинде кылт эткен ойду ошол үнүн жасалгалап жеткирбеш керек да анда болбой калат раматулук чубак устазы сонун түшүндүрөт го үйдөн ә... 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 телефон чалып калганда эң биринчи аял киши болгон үнү менен айтпас кичине корсураак жооп берсин жанагындай туура эмес жүрөгүндө оорусу бар адамдарга жол берип койбосун да сулуулугун көргөзбөсүн балдарына эркек бала башкаса анан өзү алып калган жагдайда мындай корсураак сүйлөй тургандай болсун дейт өзүнүн назиктигин башкасынын күйөөсүнө балдарына жакын адамдарына кылыш керек дегендей эми айла жок ушуну менен жан багыш керек болсо этиятташ керек өзүнүн кебетесин башкасына сулуулугун көрсөтпөш керек анан айла жок сүйлөбөсө кантип түшүндүрөт этияттык жолу менен карап көрүш керек болот 11 биринчи суроо балабыздын азан чакырып коюлган аты мухаммад хожа ушул аты менен эле атаганыбыз туурабы азан чакырып атылган аты коюлган аты мисалы мухаммад деп чакырбай мухаммед али же мухаммад юсуф деп дагы бир ат кошуп чакырыш керек деп угуп калдык кандай кылсак туура болот аллах ыраазы болсун сизден индия пакистан тарапта ошондой үрп адат кеткен мураккаб топко жалгыз чакырышпайт сыйлап ошо мухаммад деген экинчи атты кошушат бизде жок араб өлкөсүндө негизи эле шариятыбызда милдеттүү түрдө андай кош деген сөз эмес л ошол үрп адат адеп урматка жараша болот ошентип мухаммед деп өзүнүн азан чакырылып коюлган жалгыз ат менен чакырсаңыз дагы болот бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаамга адепсиздик болбойт болгону ошо мухаммед деп айтып жаман тилдеп алуудан жаман акарат келтирип алуудан кичине этият болуш керек болот он экинчи суроо бишкекте сатылган окорочкалардын бардығына шек бар деп шек бар деген сөз чынбы чет жерден кирет ғой, го таш керек менин маалыматым бұл турасында аз экен биздин ошол халал индустриясын иштетип аткан адамдардан муфтияттан ошол жааттагы жоопкери адамдардан сурайлы мен кейін кефірлерге тақтайын қандай деп Негізі бая сырттан кирип аткан болсо аны ким союп атат ал жерде бисмилла айтылып атабы же китеп ээлери болгондо деле ә, христиан жөөттөр болгондо деле өзүнүн кудайчаларынын атын шерик кошуп айтып ийип аткан жокпу кандай бүт такталыш керек бул оңой нерсе эмес тамак маселеси э такталыш керек муну тактайлы он үчүнчү суроо биз атабыз менен таарынышып кеттик эле сүйлөшпөй жүрөбүз орозонун алды менен болду эле атабыз каза болгон андан бери экинчи жолу үйлөнттүк апабыз каза болгон дейт экинчи жолу үйлөнттүк ошол өгөй апабыздын айынан түшүнбөстүктөр пайда болуп урушуп кеткен элек кызганычтанбы қандай кандай кылсак болот атабыз қарабай жатады не қылсақ кылсак қылған кылган түсіндіріп беріп қоясыз ба аллахым сізден жана марал каналынан жалпы жамаатынан аллахым ыраазы болсын оомиин ушундай мүмкүнчүлүк берип аткан морал жамаатына кудайга миң мертебе шүгүр чубак устазыбыздын ошол эфирин улап кетүүгө бул түзүлүп аткан мүмкүнчүлүк бир миңден бир мүмкүнчүлүк аллага шүгүр ыраазычылык анан кудай тааладан жакшылыктарды сурап кетмекчибиз эми туура түшүнүшүңүз керек ал экинчи жашоосу атаңыздын демек кандайдыр бир жашоом болуп кетсин деп ал киши дагы кандайдыр р деңгээлде экинчи апаңыздарга ушинтип бир аз көзүн карап бир аз ошого мындай бир жагына жағын, тургандай иш кылып атат деген сөз да аны сиздер бала катары туура түшүнүп кызганбашыңыздар керек анан бир аз таттуулук кеткенден кийин бир аз убакыт өткөндөн кийин өзү эле калыптарына кадимкидей келип калышат азыр жаңы ошол ысык сезимдер болуп атат деген сөз кичине сиздер мындай туура түшүнүп қызғанбай көп мейірімді күтпей туруңуздар азыр біраз уақыт убакыт өткөндөн кийин баардыгы кудайым буюрса орду ордуна түшүп айтор сиздерден кетпесін ата деген ата қарып қалғанда ар кандай мүнөз күтүп қарыған адам ата бабаларыбыз айтады жаш бала мүнөз болуп қалат. кичинекей нәрсеге да таарынып қалат қызғанып қалат, ошо каш қара өле эле жакшы сөзүңүздөрдү айтыңыздар мусулман уулу катары өзгөчө өзгөчө өз рамазан айында ата бул бейиштин ә, төрү эшиги болот мейли қалыс калыс бол болбогон чакта дагы биз ушундой эми бала экенбиз ата энебизди башкара албайт біз ата энебизге өкүмдар эмес экенбиз динибиз ауыр уруксат бербейті экен сыйлайлы қалыс жақсы сөзүбүздү мындай көңүлүн оорутпай тургандай айталы бирок біз тараптан кызматыбыз токтобосун жақсы сөзүбүз токтобосун сіз қапа болбоңуздар анткени біз каарыганда кандай болобуз бул бир гана Аллаға маалым он төртүнчү суроо ассалому алейкум устаз дейт орозо кармап жаткам жумушта болчум бөйрөгүм ооруп чыдабай даары ичип алдым эртеси дагы ооруп каламбы деп кармаган жокмун кийинки күнү кайра кармадым эч нерсе болбойбу биринчи күндүкү мейли эми ооруп калып ачтыңыз ага бир күнгө бир күн а бирок эрте күнү эртеси күнү жөндөн жөн эле коркуп кармабай койсо антпеш керек жөндөн жөн эле корккон туура эмес болот бир гана мурдагы күнгө мурдагы өткөн күнкү бөйрөктүн оорулары калып бүгүн да кармап калат окшойт деп ошол ооруп ооруга таянып туруп анан орозо кармабай койсоңуз анда үзүрлүү болосуз бир күнгө бир күн кармайсыз жок бөйрөк ошол түндө бүттү жакшы эле ооруган жок ооруп калабы ооруп калбайбы деген мындай кичинекей эле коркунуч менен антип ачпай койсоңуз болбой калат кийинкисинде этиятташ керек эми көбүнчө бөйрөгүңүз катуу ооруп ошондой кылдыңыз иншаалла сиздики кийин эки күндө каса эле кылып бересиз деген сөз он бешинчи суроо болгону жана орозодо бир адам эч нерсе оорубай туруп эле кыйналып калам го кой ооруп калам го деп мужаррадул хоф дейт да жөн эле коркунуч тажрыйбага мурда кийин ооруган эмес же врачтын айтуусуна таянбастан туруп минтип орозо тутпай койсо болбойт ал адам каффарат төлөп калат деп айтат да эми сиздики ооруду деп айтабыз да он бешинчи суроо ассаламу алейкум дейт устаз менин жолдошум каза болуп калган эки балам бар кичине кыйналып турам орозо битирди башкалардан сурап алсак болобу эгерде кыйналып жатсаңыз албетте болот албетте болот адам түшүнбөй атса айтыш керек ушундай бизге бергиле биз муктажбыз деп эки баланын керегине башкага коом ошондой жагдайда түшүндүрбөй суратпай иә, бериш керек эле балким билбей жаткандыр ооба айтсаңыздар болот биз ушундай кичине кыйналып турабыз депчи кудайым ал жагдайыңызды оңдогон болсун дуба кылабыз иншалла он алтынчы суроо кадимки чайдын составында дейт э курамында бар экен го ошондо чайды ичпегенибиз дуруспу дейт эми наркозат дегенде ал жанагы сиз ойлогондой наркотик чеккен баңгизат сияқты эмес ал бир канча химиялык тазаланудан өтіп деген сөз ал истихала деп қояды басқа нәрсеге өтіп формаға өтіп басқа кошулмалар болып отырып ал шайдың құрамын өтті. бирок әлбетте ошол біраз аз өзүнө тарта турган нерсеси калат бирок ал жанагындай баңгизаттык марихуана басқа чайыр чөп башкалардай болған жоқ бұл химиялық өзгертулер болып атат ошон үчүн аны эч арам деп айта албайт эч арам деп аны чай катары ичсеңиз болот бирок Бұл денсаулық жағына өте өтөлү биз Денсаулық ден соолук жаатта чай кандай өте көп кызыл чай ичкен бұл ашказан оорубаган өт оорубаган адамға деле кыйын ичти ушундай капкара кылып кыйнап ошон үчүн чайды дагы пайдалуусун жалбыз чай мисалы биз бул жерде египетте жеке өзүм янсун деп коет анис ошо анистин пайдасы көп суукту тазалап чыгат иммундук системаны бекемдейт себепкер болот ошондой пайдалуу чайларды тандап ичсек ошол жакшыраак болот албетте анан андан да жакшырагы жанагы кайнатылган суу эми бирөө чайды көнүп калып ичсе көн, чайкор болсо аны эч ким арам деп айтпайт ал өзгөрүү болуп атат он жетинчи суроо витир дейт питир деп жазасыз э фитр садақаны дейт сөзсіз бериш керекпи бұл важип болады. Садақатул фитр бізде ханафи мазхабта мүмкүнчүлүгү жеткен адамға чыгарып бериш уважип деген парздан кийинки эле милдеттүү амал амалда парз сыяктуу эле болгону этикатта бул бирөө парз эмес десе динден чыгып кетпейт бирок чыгарыш милдеттүү болот Сөзі шығарыш керек керекпи квартирада жашырсақ тағы үш балабыз менен 5 киши болот экенбиз күйөөм беш жүз сом беребиз дейт өзүбүздө тартыш болуп атса да дейт чындап өзүңүздөрдө акча кадимкидей катуу тартыш болуп квартирадан ай, айлыгын төлөй албай бир айдан бир айга зорго жетип атсаңыздар эми сиздер эмес бул баягы кемсинтүу катары түшүнбөйлү мындай бир адамдын жагдайы ошондой болуп аткан болсо анда ал адам чыгарбайт ал адам акчасын топтоп ошол үй бүлөсүнө башка кылыш керек бул жанагындай өзү квартирада турса деле бирок жанагындай мүмкүнчүлүгү болуп бир аз ашчык акчасы болуп атса ал адам чыгарат катуу кыйналып атсаңыздар жок чыгарыш милдеттүү эмес кийинки он сегизинчи суроо баладагы артыкча мүчө болсо докторлордун макулдугу менен алдырып койсо болобу дейт мисалы беш бармак ордуна алты бармак болуп алтынчысы иштөө абалында эмес болсо жана алдырса аны эмне кылуу керек дейт ооба шариятыбызда айтат ошол ал иштебесе алтынчы бармак анан адамдар кодулап же болбосо жок дегенде эле мынтип карап бала мектепке барганда кыйналып деп коет мындай өзүн ә, психикалык абалда чөгүп кете тургандай болсо алдырыш керек аны операция кылса болот ооба шарият уруксат берет эми алгандан кийин акырын чүпүрөккө ороп аны бир жерге көмүп коюш керек аны бир эстелик катары сактап башка кылбастан ошо бойдон көмүп койгон туурараак болот он тогузунчу суроо орозо кармап жатканда заара келбей кеч келет келгенде ооруйт анан ооруйт деп заара кылбай жүрө берем кечке ооз ачкыча дейт антип өзүңүздү кыйнабаңыз мейли біраз уақытта келсе келсе ақырын өзіңізді өзүңүздү кыйнабай бастан мен бұл сөзді айтудан кешірім сұраймын бірақ өкүмдү түсіндіру үшін ғана да. анткені бұл нерсе зыянга арқа жақтағы бір оор ооруга алып келіп қалады да илдетке ақырын отырып ә, анан барганга аракет кылыңыз ошо ашказан аш орозо тутуп бир аз бактериялар тазаланып иммунитетіңіз күчтөнүп ичтеги мындай тазалануу процесси жүрүп атат деген сөз орозо орозо маалда адамдың ішкі органдарының бардығы, тазаланады анан орозонун пайдасы ушундай адамның боору май қаптайды ғой ошол май қаптағанда ораза кармап анан туура ооз ачса құрма менен ооз ашып газ ичимдиктерден сусындықтардан алыс болса ораза кармап анан құрма жегенде майды қаптап келе жатқан. Борды қаптап келе жатқан майлардан тазалайды денедегі шлактардан тазалайды айтор орозодо да көптеген пайдалар бар ден соолук жаатта ошон үчүн кудай таалам айтып егер орозонун пайдасын Ақыреттегі сообун бұл дүйнөдөгү пайдасын билгенде мұсапыр болсоңор да орозо туткан силер үчүн болмағанда дейді. анда дейт ошон үчүн ал ошо денедеги өзгөрүү болуп атат өзүңүздү кыйнап жүрө бербеңиз бул медицинада да зыян болуп калат акырын бир аз күтүп даарат эп болот жыйырманчы кабанын ичинде чоң таш бар деп уккам ошол чынбы Кабан эмне үчүн айланышат тур эмес суроо берген болсом кечирим сурайм Кажалат болбоңуз эми сиз жаңы ошол таалим тарбия ушул жаңы мусулманчылыктан кабардар болуп атсаңыз сизге сиз айыптуу эмес ал нерсе а бирөө билип туруп ана ошону баягындай жумурткадан кырыз деп, бир нерседен жөн эле жерден куйкум таап аткан болсо бир жөн маселе мындай каабанын ичинде чоң таш ошон үчүн мусулмандар сыйынат деген сөз туура эмес бул жанагы дин душмандары диназарлар анан жанагындай чыгыш изилдөөчүлөр ушундай бурмалап жазганы кааба кааба бул байтуллах деп коет алланын үйү дегени бул ошол мусулмандардын ынтымагын белгилей турган намаздай бир иретти карай турган кудайым ушул жерге карагыла деген кудайдын буйругу биз ошол жерде таш болуу үчүн ташка айланып сыйынып аткан жокпуз кудай ошол жерге карап намаз окугула таваф кылгыла деген үчүн муну жакшы билиш керек адаштырбаш керек экинчи маселе чоң таш эмес ал жерде хажар асват дейт кара таш дейт бейиштен түшкөн таш бар ал жерде мындай сырты коргошун сыяктуу нерсе менен болгон ак жаратылынган ажыга барсаңыз буюрса насип кылса көрөсүз ал ошол бейиштен түшкөндө тарыхы аппак таш болгон адамдар кармап күнөөсү себептен карарган анан меккеге бир канча жолу чабуул жортуу болгондо дин душмандары тараптан коромито дейт кудай сактасын ошондой исламга кас адамдардын бир канча зордук зомбулук айынан таш уурдалып бир канча бөлүктөрү калган деп айтат анан эмне үчүн биз кабаны айланабыз кудайдын буйругу жаратуучу кудай таала бизге эмнени буйрса ошону аткарабыз анткени алла таала кудай суралбайт ал жаратуучу кудай бир нерсени өкүм кылса биз ошону айланабыз анан эмне үчүн айланган не эмнеде бул ошо ибрахим пайгамбарыбыздын дооруна барып такалат жалпы ажылык жөрөлгөсү умра жөрөлгөсү ошо ибрахим пайгамбардын аллахым ыраазы болсун үй бүлөсүнөн бизге алган таберек амалдар ошентип жети жолу айлануу мунун баардыгы сүннөт бул акылга кээ бир мындай сыйбаган болсо да бул нерседе көптөгөн жакшылыктар бар имам газали дин илимдерин жандандыруу дегенде мунун бүт себептерин бирме бир ар бирин кенен токтолуп кеткен 21 биринчи суроо ассалому алейкум ұстаз дейт мышыкты сатып алса сатса болбойт дешет го дин боюнча андай үшін болбайды. болбойт алдыңыз балаңызга қызыңызға, үй жаныбары қатары таза жоопкерчиликке үйренсін деп Балдардың психологиясында балаға ит болбойт үйдө бағу. короодо айыл жергесінде бір қайтарту, малды багуу сакчылык болса бір жөн а бирок мышыкты алдыңыз балдарга жоопкеилик үйретейін деп анан мнегедир мышық зыянды болуп баратат же үй таза болбой атат же балаңыз қармап өлтіріп коюш коркунучу болуп жатат аны қайра бекер бербейсиз да кымбат сатсаңыз болот албетте Болғаны мышық бизнес қылып алып сатып албасын бұл эми мындай ылдыйыраак кесіп болып қалады, андан чоңырақ кесіп қылсын деген мааниде түшінсек болады. 22-ші суроо ассалому алейкум дейді, еркек киши бөлөк диндеги кызга үйлөнсө болобу дейді. жогорку биринчиби экинчи суроо келди эле мусулман кызды бөлөк берсе болобу же дини жокко болбайды мусулман бөлөк деген алса болобу бир гана китеп ээлери жөөт анан христиан анда да аалымдарыбыз тактайт алардын дининде муртат болбогон жамааттын өкүлдөрү болбосун православдын башкасынын өкүлдөрү болбосун анткени алар католик католика менен православдын ичинде да жек көрүлгөн жамааты болот дейт айтор мындай ошолорго үйлөнсө болот бирок аалымдар макрух деп айтат эмне үчүн балдары энесинин дининде мусулман болбой өсүп калыш коркунучу бар өзгөчө ошондой мусулман эмес өлкөдө алар менен туруп аткан болсо деп мунун тарыхта да абдулла сыдык умари деген адам өзү мароккодон болот бүт ошентип европага барып мусулман эместерге үйлөнүп балдардын баардыгы мусулман эмес болуп көптөгөн ызычуулар болгон ә, тен тең теңи менен өз диндеги адамга үйлөнгөн жакшыраак болот деп бүгүнкү күндө көпчүлүк аалымыбыз макруу болот бирок үйлөнбөгөн жакшыраак мусулман кыздарды алганы жакшы мусулмандардын өздөрүнүн кызы көп болуп атпайбы бир эркектин башына ошол кыздарды алган жакшыраак болот дейт анан ошентип бир чоң ислам аалымы европага америкага тактап айтканда барып лекция өтүп аткан болот анан бир ошол жердеги жөөт же христиан өкүлү сурайт Бу силер эмне адилетсиз дейт өзүңөрдүн кыздарыңарды бизге бербейсиңер бирок биздин кыздарыбызды алса болот дейсиңер эмнеге десе айтат анткени силер биздин пайгамбарга иман келтирбейсиңер Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар деп иман келтирбейсиңер а биз иса пайгамбарды ушунчалык урматтайбыз пайгамбар деп бир жаман сөз айтпайбыз муса пайғамбарға да ыйман келтиребиз келгиле ийман біз биз дагы кыздарыбызды беребиз дейт эми бул кыскача ошондой жооп негизи кудайдын шарияты ошондой өзүбүздүн диндеги мусулман кызды өзүбүздүн мусулман ичинен дагы өзүбүздүн кыргызды алганыңыз эң болады болот 20... жыйырма жыйырма үчүнчү суроо саламатсыздарбы дейді барлық нәрсе алла тааланын буйругу менен болобу тагдыр тууралуу айтыңызчы дейт эфирлерде буга кенен тоқталғанбыз тағдырға иман келтіру дегенде пенде ошо мажбур болып калат турбайбы пендеде эркиндик жок турбайбы бул жана шамалдагы турган канат ә, куштун канаты сыяктуу кааласа шамал бияка айдайт кааласа бияка айдайт деген ишеним туура эмес же болбосо мунун тетириси тапатам тетириси жок инсан баардыгын өзү кылат тагдыр деген маселе жок кудай билбейт мен өзүмдүн тагдырымды өзүм жаратам деген дагы болбойт туурасы ортолукта кандайча аллах таалам баардыгын тагдыр кылып бекитти дегени тагдыр деген алланың илим деген сыпатына барып такалат бұл деген аллах баарын жаратқан құдай еш нәрсені білбей билбей калбайтбирөө бирөө бір ішті қылса қылғанға чейин билбейт пендесі баланча ешмат ошол ешмат бір нәрсені кылгандан кийин билди десек құдай билбейт деген сөз чыгып калат бул туура эмес кудай баардыгын билип турат дагы ошол тағдырды жазат жазғанда ошондой қыл деп мажбурлап емес мен пендеге ыктыяр таңдау укугун берем пенде ошоны қату қалағанда мен ошол нерсени жаратып берем демек пенде ушул нерсени тандайт деп алдын ала билип жазуусу 100 жүз мисал окшобойт бирок жакындатуу ғана гана бул алла таалага эч кимди окшотпойбуз сиз мугалимсиз дасыккан жыйырма жылдык отуз мол тажрыйбаңыз бар Сіз анан балдардан сын экзамен алған атасыз анан білесіз алдыңкы партада еркек балдардан азамат бар азамат ә, манас бар кыздардан болсо болса датқайым бар азамат менен датка сабақтан сабактан калбайт булар дайыма дилгир кошумча китепканадан чыкпайт өтө адептүү билимге ышкыбоздугу ойгонгон балдар анан булар алдын ала экзамен барагына 5 деп белгилеп коесуз мисалы мисалы анан анын барабарында жаман балдар бар окубаган аны эки деп же үч деп койдуңуз бул сіз алдын ала бір кайыпты билип аткан жоқсыз да ошол баланы билип бұл окуйт демек бұл беш алат болбо деген төрт алат деген сияқты эми кудайга эч кимди салыштыра албайбыз құдай барлық нәрсені алдын ала билет ошон үчүн пендеге ыктыяр берем пенде ошол ыктыярды мындай колдонот деп ошол илимине ошентип жазуусу мажбурлоо эмес мажбурлоо эмес пендеде ошол тандоо укугу бар тандоо укугу бар ошол тандоо сизде ыктыяр бар мынакей кааласаңыз оң жагыңызга ак суу сол жака ошондой арак шербетти коюлнган пендеде ыктыяр болот ошол сууну тандоого же аракты тандоого эми кудай таалам адилетсиз зат пенде жок мен сууну ичпейм арак ичем арак ичем десе пенде жаратып берет ал үчүн сен кудай өзүң жараттың го эмне менен эми азап табасың дебейт пендеде ошол касп деп коет каалоо бар ошол каалоого ыктыярга эсеп кысап болуп атат кудайдын жаратканына эмес деген сөз эми бул акыйдада бир аз тереңирээк кириш керек болот азыр кыскача мындай карапайым айтканда ушундай анан чубак устазыбыздын алтын устазыбыздын аллах ыраазы болсын ар бир эфирди эскерүүгө аракет кыламын баардык элибиз өзгөчө карыздар адамбыз ал адамдын аклагына дин жеткирүүсүнө аллахым берекесін берсін ақида тахаба дегенде тағдыр мәселесіне кенен тоқталған қарапайым тілмен менен ошол жакка кайтсаңыз дагы болот жыйырма өзүнүн жанын кыюу жөнүндө айта кетсеңиз азгырык менен кылса кандай болот сурак дейт суицид кээде суицид биз ойлогондой эле адам өзүнө өзү кол салып койбойт жинилешип калып жин ошо кирет кирбейт бул талаш тартыш маселе бирок жин илешип калып жиндин көзү тийип башка болуп азгырып азгырып отуруп өзүнүн баягындай акыл эсине ээ боло албай ошондой учур менен асынып өлүп алгандар алар үзүрлүү болот алар үзүрлүү болуп калат аларды кудай таалам кечирет анан жок өзүнүн дени карды соо болуп жашоого тоюп кеттим сүйгөн кызыма жетпей калдым деп кылса ал туура эмес нерсе ошон үчүн ата эне баарлашыбыз керек анан бул сүйүүнүн курбанчылыгы болуп калбаш керек жашоодо ошо бир эле кыз менен өмүрүңүз байланып калбайт да ошон үчүн шариятт алдын ала сүйбө сүйүүңдү сезимиңди сакта ата энеңе тапшыр булардын көз карашы узак мейли сенин жок ошол макруу болуп калат этият болуш керек деген сөз да анан ошол идиш аяк жуулбай калган ыплас нерседе кыргызда да жакшы макал бар ыпластын досу чымын дейт чымын келет ачымын бұл диетаға тазалыққа туура емес ал қанша нәрсеге қонып келіп атат мен эми айтпайын жаман нәрсені қанша нәрсе қойып қонып келіп атат бұл эки үчүнчүдөн балдардын аң сезимине кандай болып атат кирсе ошентип бала бүт көзү менен уурдайт уяда эмнени көрсө учканда ошону алат ошон үшін аял заты бұл сураныч буйруу емес аял заты эми эгерде аял зат оорубаса эркек адам жардамдашсын эч нерсеси кемип калбайт үйдүн тазалыгы үчүн жалпы аялзаты эжелерибиз карындаштарыбыз жеңелерибиз күн сайын кечкисин тамак ашты зерикпей бир аз убакыт кетет азыр шарт дагы бар жылуу суу менен жакшынакай жууп иреттеп үстүн жаап койгонго маани бериш керек бул такыбачылыкка биринчиден экинчиден оорудан алыс болу экинчи шайтан ошол нерселерге аралашып атса кийин ибадатыбыз эмнеге намаз окуйбуз ырахаты жок неге жашоодо береке жок бул жашоодо берекесздикке алып келет анткени шайтан аралашып атат бул ушундай жанагы китептерди ушунчалык айтат а түгүл эшиктен үйгө кирип атканда ассалому алейкум деп салам айтып үйдөгү эч ким жок болсо да рахим деп кирбесе сырттан ээрчип келген шайтандар үйгө кирет үйгө кирип туруп бисмилляны айтып салам айтып кирсе үйдөгү шайтандар чыгат тамакка отурганда бисмиллая деп оозанып анып отурбаса тамак шайтандар бирге тамактанат момун адамдын шайтаны арык болот каапырдыкы фас адамдыкы семиз болот бисмиллясы жеген үшін дейді тамак аштан этият керек жын шайтан аралап кетпесин берекесиздикке кирге ден соолукка айтор ар тараптан зыян арам деп айтпайлы бірақ макрөө болот етият болуш керек макрөү жеңіл екен дебейли макрөөдөн башталат да баардык нерсе васваса болот эмнеге ошондой идиштер жуулбай қалып адам васваса даарат алдымбы жокпу үйдү жаптымбы жокпу шайтан ошентип булгап қойып атат деген сөз жыйырма алтынчы суроо ассалому алейкум устаз дейт биз сапарда касыр окуйбуз бирок жолдо токтоп мечитке кирип жамаат менен окуп калсам иймамды уюшум керек болобу же эки рекеттен кийин эле салам айтып токтото беремби жок имам уюгандан кийин имам жергиликтүү болуп төрт рекет окуп атса төрт рекеттикти төрт рекет окуйсуз сиз имамга чыгып калсаңыз анда эскертесиз урматтуу жамаат коом жергиликтүү коом мен ә, мусапырмын мен эки рекет оқып салам беремін сіздер туруп улагыла ошол имамға чыкканда гана эки рекет оқисыз а жергілікті имам куюлсаңыз анын намазын окуйсуз толук окудубу толық окушуңуз міндет болот сіз күнөөкөр болбойсуз жыйырма жетинчи суроо ассалому алейкум ұстаз дейді бір туған ежебіз германияда жашайт немецке турмушка шыққан, акыретте акыбалыбыз қандай болады деп кыжаалат болом қандай шарт қылсақ болады никеси жоқ та никесини эми ал христиан болуп ошол жүз ә, попту биригип келип нике кыйса да ал мусулман кызга мусулман эмеске чыккан үчүн никеси жүрбөйт бир башка бир дин өкүлдөрүн опузалап мыскылдоо эмес биз антпейбиз мусулманчылык анчалык бейадепсиздикке барбайт бирок ошол канча адамдар топтоп келип нике кыйдырса деле свадьба кылдырып чиркөөсүнө кирсе деле болбой калат мусулман адам мусулманга гана чыгат Мүшінді, бұл шариятыбыздын өкүмү ушундай бул жагабы жакпайбы маселе ушундай ким бұға кааласа моюн сунуп кудайга моюн сунат ким каалабаса да асылбайлы эле бирок каалаганын кылсын бирок асылбасын бұл шариат ошондой құдайдың каалоосу анткени жана биринчи суроо келді мына тасир деп ушундан оқып токтолуп кенен токтолдук алар тозокко деп атат алла таала силерди бейішке кечиримге екіншіден бүткүл аалымдар ижмаа болған сахабалардан баштап пайғамбарыбыз хадис айтып ижма дегене бардығы мақұлдашып болбойт деген а бұл нерселер эмнеден чыгат ошол дин оокат деп эле махрамды шарт кылбай четке чыга бергендин кесепети ушуга алып барат бизде азыр ушундай шарияттын өкүмдөрүнө жеңил кароо көп болуп баратат махрам шарт эмес аял окуп келиш керек да аял иштеш керек да мындай современный фатвалар бар деп современный фатвалар бар бирок фатва эле чыкса ишениле бербейт экен да шариятыбызда эң улуу ибадат болгон ажылык маселесинде дагы махрам шарт дейт анан туура кээ бир аалымдар айтат аэропорттон чыгып атканда махрам менен тияктан тосуп алса болот дейт эми ал өтө зарыл жок болсо зарылчылык болуп айла жок болуп калган учурда а бирок биз негизги шарият өкүмүн айтып атабыз түшүнүктүүбү ошол нерселерден келип чыгат да керек мындан түшүндүрөлү айталы сөзсүз эле жаман жагына эскербейличи ошол балким исламдын баалуулуктарын көрсөтөлү айтсын түшүндүрсүн исламга келип калса ажеп эмес анда эң жакшы анан такыр болбой турган болсо түшүндүрүш керек анда менин диним буга жооп бербейт же исламды кабылдашың керек же биз эки ача болушубуз керек деп бул кудайдын иши шарияттын иши болот жыйырма сегизинчи суроо ассалому алейкум устаз мен орозо кармай албай калдым эмне кылышым керек сураныч жооп бериңиз өзүмдү өтө күнөөкөр сезип жатам не себептен қармай албай қалдыңыз мусапыр болуппу ооруп калдыңызбы орозо қармаудан тыя тұрған же жөн эле чыгын албай жалкоолук кылып мындай жеңил ойлуулук менен кармабай койдуңузбу бардығы болуп туруп анда анда болбой калат казасын каффаратын башкасын кармаш керек болот бирок кийинки ошол казасын каффаратын кармап берип эмне себептен мунун өзүнүн шарттары бар тафсил деп коет бирок кийинки учурдан баштап кармаңыз кармашыңыз керек болот қармашыңыз керек болот эми кээ бир жөндөн жөн эле кармабай коюп кийин эметсе кийин казасын кармап берет күн дейт кээ жок казасына кафарат кошуш керек дейт эми бул кийинки маселе кандай болгон учурда да мындай кылбашыңыз керек мүмкүнчүлүгү болуп ден соолугу болуп турган адамга орозо кармаш парыз бул өзүңүздүн ден соолугуңуз үчүн да эмне кыласыз эми ошо казасын кармаганга аракет кылыңыз жыйырма тогузунчу суроо саламатсызбы дейді күйөөм адашып өзүн таппай жүрөт сиз шакирт кылып жетелей аласызбы дейді жан аласыз бі дилибиз біз ошон үчүн окуп атабыз да кыргызстанга барсак окуубузду ийгиликтүү аяктап ошо элибизге ушул үй бүлөлөрдүн ажырашпоосуна ә... мамлекетибизди сактап калууда ар биринин орду менен сыйлоодо агартуу көгөртүү маселесинде туура мына өзүбүздүн ханафи масхабта мындан чоочулап коркпош керек акдасында өмүрүбүздүн акырына чейин эмгек кылып мээнет кылууга даярбыз негизгиси кудайым кабыл кылсын адаштырбасын ыхлас берсин даярбыз анан сиз күйөөңүздү агабызды дааватка чыгарганга аракет кылыңыз көп адамдар дааватка маани бербейт бирок бул көчмө медресе канча адамдар оңолуп келип атат туура бир эле даарат мен, менен даават менен чектелип калбайт башка жолдору көп бирок ошол дааватка чыгарганга аракет кылыңыз иншаалла отузунчу суроо ассалому алейкум устаз дейт жерди алса сууну сатып алса үшүр канча бериш керек булардын баардыгы этибарга алынбай калат бұлардың баардыгы этибарга алынбай калат негізі жердин чыгашасы есептелбестен тұрып үшүр берилет жердин чыгашасы есептелбестен тұрып ондон бирин бересиз канча он килограмм чыкса бир килограмм он тонна шықса бир тонна кылып бұлар есептелбейді а бирок жерді арендаға ижарага алганда жердин ээси бөлөк да сиз арендага алған адам үшүр ме бермей кээ кейбір аалымдар біздің ханафи масхабта ижарага алған адам үшүрдү бербейт деген жердин есі төлөйт деген бирок мустафа Зарқо деген чоң алым ким ә, мухаммад абу зухро деген аалымыбыз бар ханафи мазхабта чоң аалым ошол киши фатвасында айтат ең туурасы ошол жердин есі дагы шүр чыгарат анан ижарага алган адам дагы үшүр чыгарат деп ал киши фатвасын ушинтип айтат бул фатваны чубак устазыбыз да убагында баса белгилеп кеткен айтор жанагы сууга кетирген акчаңызды жерди айдатканга кетирген акчаңызды расходтун баардыгын чыгымдын эсептебестен туруп канча чыкса ошонун ондон бирин бересиз анан бир учур бар да ушүрдө жанагындай бул табигый суу менен түшүп атса ондон бири анан жанагындай болуп кала турган болсочу су суу жетпейт суу тұрған қақырақ какырак жанағындай қайрақ жер емес мындай суғат жер емес су жетпей қала тұрған жер болып атат өзіңіз канча ақша шығарып сууну алып келіп, анан суны шығарып атсаңыз анда ондон бирдин жарымын бересиз ал учурда бул жеңилчилик катары этиборга алынат да бул нерсени этиборга алып коюш керек кийинки суроо отуз биринчи суроо экен ассаламу алейкум дейт бир жарым айлык кызым бар эмизгем дейт этибарга ә, алчу нерсе биз азыр египеттен сүйлөп атабыз бизде беш отуз жети болду бизде ооз ачуу боло элек деген сөз эгерде кыргызстанда тараби куфтанга убагына туура келип калса үн алгыдан сыналғыдан көрүп аткан адамдар тура түшүнүңүздөр молдеке намаз убактысында эмне сүйлөп атат дебеңиздер биз азыр египеттин убагы боюнча бизде ооз ачуу боло элек ошол убакытка э ушуну эскертип ассалому алейкум дейді мен курбандык 31 биринчи сұрау бир жарым айлық қызым бар эмизем дейді орозо қармап жүріп бір күн уктап саарлык ичпей калдым түшкө екі ойда ойдо жүрдүм кармасамбы же орозо болбой тұрсамбы деп ақыры бешимге жақын чай ичип қойдым, кызым өзім кыйналып калат экенмин саарлык ішпесем да қандай болып калат эми каффарат уважип болбойт сиз каза анткени эмизген адамга энеге же кош бойлуу аялга башынан мындай кармабай коюуга уруксат берилет эле демек эми сиз каффарат деп айтылбайт кийин бир күнгө бир күн кармайсыз ошо ачып койгон күнүңүздү бирок мындай кылбаңыз эгер кармай ала турган болсоңуз акырына чейин аракет кылыңыз катуу кыйналып кетсеңиз анда бир жөн бир күн эле казасын өтөп бересиз иншалла отуз экинчи суроо ассалому алейкум дейт мен курбандык чалам буюрса эки кызым турмушта квартирада жашайт кыйналып жашашат үчкө бөлүп эки бөлүгүн экөөнө берсем болобу болот албетте бир бөлүгүн бул баягы бир бөлүгүн ошол бечара мискиндерге берсин бир бөлүгүн туугандары менен өзү жесин деп айтат го айтор курбандык сойсун бир бөлүгүн ошентип муктаждарга берсин анан калган эки бөлүгүн кыздарыңызга берсеңиз болот кийинки отузунчу суроо экен ассалом алейкум устаз кандайсыз орозоңуз кабыл болсун дейт кудайга шүгүр баарыбыздыкын кудайым кабыл кылсын ушул айда күнөөлөрүбүз кечирилип ак барак менен жашообузду баштап өнүгө турган мындай бир көрө албастык кызганыч башка жаман сезимдерден арылып өсө турган өнүгө турган элдерден кылсын буюрса бизде суроо бар дейт үй бүлөгө тийиштүү аялы жумушундагы директор менен смс жазышат экен жумуш тууралуу эмес жеке жашоо жөнүндө ар кандай темада бири бирине акыл айткан бирок жумушка эч кандай жакындыгы жок суроо күйөөсү мындай кылба зыйнанын бир түрү болот ушул смс деп жатат ооба смс зынанын бир түрү болот ал директор менен эмнеге жазышасыз сиз же болбосо жеңебиз эмнеге жазышат жумуш алкагында гана болуш керек болду калган учурда ал директор жазбаш керек баардыгы ошентип акыл үйрөтүштөн башталат ақыл үйрөтүп ана нақыры құдай сақтасын да ал нерсеге жетпесин ә, болбойт жеңебизге жакшы эскертиңиз же суроо болсаңыз, болсаңыз антпеңиз күйеуіңіздің сезими менен ойнобоңуз смс жазып атам мен сүйлөбөй элем ғой зинаға кирбейт го дебеңиз бул зинасы болып атат сезімге алып барып атат кадимкидей этият болуңуз ал нерсе туура эмес ошон үчүн аял затыны ошондой бир кор болуп калбай тургандай туура эмес нерсеге эркектер пайдаланып кетпей тургандай аялдар иштей тургандай бир шартта деп шариятыбызда бекер айтпайт анан экинчиден сиз өзүңүз ошол суроо берип аткан адам эркек адам ошол жеңебизди ошондой абалга дуушар кылбай өзүңүз иштегенге аракет кылыңыз экөөңүздөр тең иштеп ошондой болуп атса жок мындай нерседен тыйылгын деп жакшы айтыңыз урушуп кол көтөрбөңүз түшүндүрүп айтыңыз бул зинанын түрүнө кирет көз зыйна кылат кулак зыйна кылат кол зыйна кылат дейт бул колдун да түбү жаман қалып барып калат этият болады ассалому алейкум устазым сағындық сагындык дейді бұл бул иншаллах кыргызстан жаштарынын сезімдері сезимдери суроолорум бар еле дейді. қантип өз тармақта чебер профессионалдуу болабыз дейді илим билим алуунун жолдору сүннөттөр кантип жеңил бат жана туура кете алабыз жалпы тармактар үчүн кантип автоматизм деңгээлине чыгабыз экинчи суроом кантип эки же үч тармакта бир учурда илим ала алабыз дейт аллахым ыраазы болсын құдайым шерменде қылбасын ақыретте тозак азабынан сақтасын өз тармақта чебер болу үшін бұл сұрау өткенде насаат медиадан да келген ошол жерде бір адашпасам жыйырма мүнөтпү жарым саат кенен токтогом бирок кайра суроо берилиптир мен жооп берейин сиздин шаңыңыз сынбасын өз тармакта чебер профессионалдуу болуш үчүн кадамдарды туура коюш керек менин баамымда билгенимди окуп билгениме жараша кадамдарды туура коюш керек қадамдардың тура коюлушу бірінші илимди билимди жакшы алыш керек сырттан дипломды сатып албаш керек же университетке качып тиіп ақша менен бүтүрбөш керек университетте ошону жакшы окуш керек андан сырткары китепканаларды ошол жаатта тематикада изилдеш керек ошол жааттагы адис профессор мыкты агайлар менен тажрыйба бөлүш керек айтор кошумча мект... университет менен эле чектелип калбаш керек ал кыска эле убакыт болуп калат да келет айтат кетет кошумча изилденип өстүрүш керек бул бир тажрыйба топтош керек экинчи ар бир кылган ишини акырына чейин майын чыгара толук толук кандуу кылыш керек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтатсилердин бирөөңөр бир ишти аркалай турган болсо акырына чейин майын чыгарып сапаттуу өзүнүн ишиндей кылып иштөөсүн жакшы көрөт дейт сапатка маани бериш керек бул жерде тездикке же болбосо мындай эптеп эле нерсеге эмес сапатқа сапат сандан жогору турат бул эки анан үшін үчүнчү нерсе профессионалдуу болуш үчүн болуш үчүн бир аз жыл тажрыйба топтош керек мисалы мурдакы учурларда аябай туура коюлнган экен ошол нерсе мынтип мынтип аста секин көтөрүлүп бирок ошол ордуна барганда эмне болгон тажрыйбасы болгон кадимкидей ошол туура чечим мисалы тажрыйба бир аз убакыт керек болот анан даанышмандык жаш кезде амбиция көбүрөөк болот кызыл кандуу көбүрөөк болот салкын кандуулук менен чечим кабыл албай кеттик сеттик деп отуруп амбиция менен кетип калат да бир аз жаш курактагы роль ойнойт бул нерседечи маңызга ээ бул бир экинчи илим билим алуунун жолдору имам шафии шарият илимин айтайын имам шафиий таала анху айтат ахи илля илимге алты нерсе менен жетесиң бир тууганым дейт алты эле нерсеби көп нерсе бирок алтоо негизги нерсе манас атанын жети осуяты жети эле осуятты айтканбы жок көп нәрсе бирок жетөө негизги орчундуу калгандар ичине камтылып кирип кете берет алты нерсе менен жетесидейт биринчи закаун зиректик керек экинчи токтобой кызыгуу талпынуу керек э зиректик талпынуу заккатуу аракет кылыш керек токтобой ичкен ашын кое тургандай болупчу збулг анан ата эне тараптан жакындары тараптан спонсировать этип ага карап туруш керек учурдан пайдаланып айта кетейин шариат илимин окуп жүргөн студенттерге өзгөчө чет өлкөдө атайын мейли светтик өлкө светтик илим болсо дагы мындай илим ә, болсо дагы элдин пайдасы үчүн окуп аткан студенттерибизге мүмкүнчүлүгү бар адамдар ушул жаатка инвестиция кылышыбыз керекпиз азыр акчаны башка эле жака сарптап жүрөбүз илим билим жаатында анан экинчиси балдарга жакшы бир исламий маанини камтып алган элибиздин нарк насил каада салтын мақал лақаптарын туура нәрсені камтып алган мультфильм жагына биз инвестиция кылышыбыз керек балдарыбыз кандай мультфильмди көрүп атат аң сезими булганып атат не үчүн биз али күнгө чейин сапаттуу тарыхты чагылдырган мультфильм тартпадык бул биздин чоркоктугубуз экинчиден эмне үчүн биз мультфильм жаатында дагы алыста калып кетип атабыз бирөөлөрдү туурап атабыз не үчүн мындай азгырык ошол кадрлардын ичинде туура эмес уят нерсе аң сезимди булгай кудайга ширк кошкон нерселерди көрсөтүп атабыз сыйкырчыларга жомокчуларга ишентип іш, жок ошол мультфильм жагы менен илим билим жаатында окуп жүргөн студенттерге инвестиция кылсак булар өлкөнүн келечеги бир адам миң адамдын ордун баскан кадрлар болот ошон үчүн мүмкүнчүлүгү бар адамдар ушул жаатка акчабызды бергенге аракет кылышыбыз керек ғар. ал байлыкты да сизге аллахым берип атат бул бир экинчиси ошол баягы алты нерсе имам шафи закаун зиректик хн катуу талпынуу керек ишти токтобой аракет кылыш керек булго финансы маселеси каражат маселеси чечилиш керек бул окуйбу же иштейби мисалы Ә, бешинчиси сухбатуусин дейт дасыккан мыкты устаз устат үст, мугалимдин астында болуш керек кыргызда сөз бар макал бар саяпкер көргөн ат тааныйт молдо көргөн қаттаны тааныйт дейт жөн эле интернеттен алып устаздын астында бөк түшүп чөк түшүп уак убакыт отурбастан жөн эле минтип кете берсе аны менен болбойт ал майнап чыкпай калат дасыккан устаздын астында болуш керек медицина тармагында болсун башка болсун акыркысы ту дейт өзгөчө шарият илиминде узак убакыт керек болот төрт беш жылда эле бүтө калды болду билет деген сөз эмес көп убакыт эмне үчүн бизде мед академияда көп жыл керек болот адамдын денесин эме кылуу оңой эмес адамдын ички нерсесин дагы жеткирип окуп чыгуу бул оңой нерсе эмес да кыскача шариятта ушундай алты шарт бар так илимдерде өзүнө жараша шарттары бар анан ә, сүннөттөр жана жеңил бат жана туура жете алабыз дейт сүннөт маселесин колдон келишинче жашообузга пайгамбарыбыз саллаллаху ын сүннөттөрүн киргизип жашаш керек кыяматка жакын сүннөттөр унутулганда бир сүннөткө канча сооп берилет экинчиден сүннөткө кандай сүннөт кайсыл сүннөт болот тактап илимин окуп деңгээлин ошондон кийин анан сүннөткө жашообузду киргизишибиз керек бул туурасында сиро китептер көп окулуш керек шааил башка китептер кийин кантип автоматизм деңгээлине чыгабыз дейт эми ал аста секин бир аз убакыт менен келип чыгат кийинки эфирлерде дагы анан насаат медиада муну кенен жооп бергем негизи акырын кадамдар менен анан эки үч тармакта билим ала алабыз эки үч тармакта билим алыш үчүн биринчи бир тармакты жакшы кылыш керек мисалы котормочу болуп бирөө котормочу болом десе эне тилин өз тилин кыргыз тилин мыкты билиш керек анан барып америка англис тилин үйрөнүп атса анткени англис тилин билгени менен котора албай турса болбойт биринчи бир тармакты илимин база базаны жакшы куруп алып туруп анан башканы ошондо да алып кете берет эми бул суроо мындай ар тармактуу анан кенен токтолуш керек кудайым буюрса сиз мага мүмкүнчүлүк үзүр берсеңиз кийинки эфирлерде дагы токтолойюн аллахым баарыбызды адаштырбасын ушуну менен бизге келген түз эфирдеги суроолор акырына чыгыптыр дуба кылсак оомиин о, о телегейи тегиз жараткан кудай аллахым баарыбызга бекем ыйман чын ден соолук эки дүйнөнүн бакыт таалайын насип кыла гөр пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам түнкү намазга турганда ушул дуба тилекти кылчу экен дайыма аткарчу дуба кылчу құдайым бұл жалған дүние бұл жашоодогу кыйынчылыктардан кыжаалаттыктардан бұл дүйнөнүн шермендечилигинен түйшүгүнөн курулай дооматтан жалпы жалган жалаадан жазыксыз темир тордун аркасына түшүүдөн сатып кетүүдөн башкадан душмандын табалап күлүүсүнөн айтор бул дүйнөнүн кыжаалаттык жана акыреттин кыжаалат кыйынчылык иштеринен өзүң сактай көр бул дүйнөдө шерменде кылба акыретти тозап азабынан сакта элибиз өсө турган элдерден болсун суроо жооптун алдында маселе айткандай эркектер жоопкерчиликтүү болсун жалпы үй бүлө мүчөлөрү эркек адам ак элечек аял заты жоопкерчиликтүү болуп акысын гана талап қылып оқушыл болып кетпестен жауапкершіліктің алқағында өнеге тұрған, иманды инсапты илим білімге қызыққан, мол тәжірибе топтай тұрған өлкөлөрдөн кыла көр өлкөбүзгө тынчтык береке бер жалпы мусулман коомчулугуна элге жакшылык бер дүйнөдө тынчтык болсун анан жаштарыбыз туура багытын жоготпосун